Tadlis деген жаап жашыру. Tadlis экиге бөлінеді. Tadlisul isnad ва tadlisul шuyух деп экиге бөлінеді. Tadlisul isnad, tadlis аш-шuyух деп. Tadlisul isnad isnadта жолыққан адамынан, сабақ алған адамынан ұқпағанына уқтым деп риwayat қылып қойса, ушуну tadlisul isnad деп айтылады. Бұл жердегі мисал келтірелік. Дайым келіп отқан ким келген жоқ бүгін? Дайым бізге сабағымызға араласып жүрген ким келген жоқ? Лира жен келген жоқ. Мына. Лира менен эмне? Замандаш да. Менен хадис оқыған, менен сабақ алған да. Бирок именно кайсы сабаққа келген емес? Тадлис сабағына келген емес да. Ал кейін ошол сабақты как будто менен ұққандай айтат да. Мен Сами'ту шейх ан шейхи Шер Мухаммад Ахмаджан уулу хаддасани деп туруп, тадлис деп туруп айта берет да. Менен как будто менен эмне кылгандай? Сабақты ұққандай, хадисти ұққандай риwayat кылат да. Менен жолуккан, менен сабак алган, бирок укпаган нерсесин менен эмне кылып риwayat кылып атат? Уктум деп риwayat кылып атат. Ушуну эмне деп айтат? Тадлисул иснад деп айтылат. Бул дурус эмес. Бул эмнеге айтылат? Кээде азыр биздин заманда жок да. Мурун илгерки замандарда ошол устаздын өзүнөн уктум десе, эмне болмок? Кадыры бийик болмок да. Ошон үчүн мен Лира эртеге келип мен Айзиректен уктум, анан деп айткандан көрө, мен прямо агайдын өзүнөн уктум десе эмнерээк болот? Күчтүүрөөк болот, ишеничтүүрөөк болот. Ошон үчүн ал ортодогу эмнесин эмне кылат? Түшүрүп коюп эле дароо устазынан уккан сыяктуу риwayat кылат да. Ошону тадлисул иснад дейт. Тадлисул шuyух бул шейхини жашырат. Өзүнүн устазын жашырат. Устазыны балким түшүрүп койбойт да. Устазыны ысбаттап, фамилиясын айтпай, таанымал эмес атын айтып коет да. Алдабайт. Туура айтат. Бирок теп кээде эмне кыласың? Шейхиңди жашырбайсың да, түшүрүп койбойсуң, бирок шейхиңдин эмнесини сыпаттап, атын айтып, куниясын айтып, айтып кете бересиң. Кала шейхи Кыргызи деп коесуң. Кыргызилерден толтура шейх кыргызилерин бар мисалы үчүн. Ошон үчүн айтып атат: "Анюсама рави шейхаху бисмин ау yaknihi bi kunyatin aw yulaqibuhu bi laqabin aw yansabihu ila qabilatin aw baldatin aw yasifahu bi sifatin ghayr mashtuhira bihi min al-ism." Белгилүү эмес бир атыны айтып, паланчадан укканмын деп шейхин жашыруу да, тадлис деп коет шуну. Жашыруу да. Кээде саясий болуп калышы мүмкүн. Ушулардын тадлистин баардык түрү негизи макрух болбойт. Шейхини жашырган жакшы эмес. Эми азыркы заманда сен жашырасыңбы, жашырбайсыңбы көп деле эмнеси жок да. Ошол мезгилде эмне болгон аябай олуттуу, аябай керектүү маселе болгон да. Ошон үчүн буну алымдардын көпчүлүгү эмне деп айткан? Жакшы эмес, макрух деп айтышкан. Дайыф, эгерде сен ушу жашырган адамың күчсүз, жашы, акылы кирди чыкты, зейни пас адам болгон болсо, дароо хадисиң эмнеге кетет? Күчсүз, алсыз хадиске келет. Ошон үчүн тадлис бул дайыфтын түрлөрүнө кирет. Ошон үчүн айтып атат. Ал мудаллас келди. Ал мудаллас науан, я? Ал аввалу исқату ли шейхи уан янқула фауқа биан уан. Үстүндөгүсүнөн дароо үстүндөгү шейхин түшүрүп салып жогорудагыдан ан фулан деп кетип калды, масалан. Ва янқула амман фауқа биан уан. Ва сани ла юсқитуху, экинчиси эмне кылбайт? Ла юсқитуху, түшүрүп салбайт. Лакин ясиф, сыпаттайт анчы. Авсафаху, анын сыпаттары бима бихи ла янариф, о сыпатын эч ким билбейт. Эч ким билбеген, эч ким укпаган бир сыпат менен эмне кылат? Сыпаттайт деди. Тадлистин түрү. Анан ва ма юхалиф сиқатун фихил мала фашазу. Биз муну хадисте өткөнбүз. Ва ма юхалиф сиқатун фихил мала. Ишеничти сиқа адам өзүнөн күчтүүрөөк адамдарга каршы чыккан болсо, ошол хадисте эмне деп айтабыз дедик? Шаз деп айтабыз. Сиқа өзүнөн аусакка эмне кылат?
каршы келет, ошол хадисте эмне деп айтабыз деди. Ва ма юхалиф сиқатун фихил мала фашазу деп келди. Шаз деген сөз демек өзү күчтүү, өзүнөн күчтүүрөөк хадиске каршы чыккан болсо, ошол хадисте эмне деп айтабыз? Хадис шаз деп. Мисал келтиргенбиз. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам колун эмне кылды деп? Кыймылдатты деп бир жол менен келген. 14 жол менен колун жөн эле көтөрдү деп келген. Bir жол менен келген дагы күчтүү хадис, 14 жол менен келген хадис дагы күчтүү хадис. Бирок 14 жол менен келгенге bir жол менен келген хадис каршы чыккандыгы үчүн bir жол менен келген хадис эме деп айттык? Шаз деп амал кылбайбыз дедик. Мо кыймылдатты деген хадис эме деп айтабыз? Шаз дейбиз. Жөн эле колун көтөрдү деген 14 жол менен келген хадисти махфуз дейбиз. Хадис махфуз деген бар. Махфуз шаздын тескериси, хадис махфуз. Жарайбы? Шаз анан кийин шаздын тескерисинде келген байкы 14 жол менен келген хадис эмне деп айтабыз? Махфуз деп айтабыз. Жарайбы? Наам. Ва ма юхалиф фи сиқатун фихил мала фашазу вал мaqlubu qisman итила. Андан кийин бизде хадис мaqlub деген бар. Вал қалб вал maqlubu qisman итила. Ибдали рауин ма би рауин qismu ва қалби иснад ли матни qismu. Хадис maqlub дагы эки түрдө болот. Maqlub фи санат, санатта эмне болушу мүмкүн? Санатта maqlub болушу мүмкүн, же болбосо матында maqlub болушу мүмкүн. Санаттагы maqlub, Mesela İmam Malik'ten İmam Muhammed uqqanda Muhammed Şeybani. Muhammed Şeybani'den El-Bukhari uqqan misal üçün. Mesela İmam Bukhari kimden uqqan? Muhammed'den uqqan. Muhammed kimden uqqan? Malik'ten uqqan. Ha? İmam Bukhari mesela бияка муну чыгарып туруп, мону бияка шүйрүп коет да. Кала Мухаммад болуп калат да. Ушуну эмне болот? Эки экөөнүн калби равин деп келет да. Ибдал равин би равин. Эки риваятчынын да аударылып калат да. Биринчи түрү. Матында. Түшүнүктүүбү? Экинчиси экзамен кылабыз, экзамен алабыз да. Иннамал амал биният хадис чынжыры менен жаттайбыз. Экинчи хадис же үчүнчү хадис Бунял ислам ала хамс. Үчөөнүн тең эмне менен жаттайбыз? Чынжыр менен жаттайбыз. Мен үчүнчү хадистин чынжырын алып келип биринчи хадиске коем. Биринчи хадистин чынжырын алып келип үчүнчү хадиске коем. Не кылып атам? Бунун санадыны бияка алып, бунукуну бияка алып коюп атам да. Эмнеге? Сынаш үчүн да. Бул чындап эле хадисти жаттады, булар жаттабады деп. Ушуну эмне кылып атат? Матнını bir yakalmıştırıp koyuyordu da. Şunu aytıyordu. Ne? Ve kalbi isnadın li matnin kısmı. Ve kalbi matnin li isnadın kısmı. Matında bir yakacıldır, bunu bir yakacıldır koyuyordu. Bu dağı emne olur? Hadis maklub деп есептелинет. Sınaş üçün болады. Başka üçün daha болып қалышы мүмкін, көпчүлүк учурда sınaş üçün болады. Кайра ордуна келтириш керек болады. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдан hadis келет. Оң колуң менен бергенди sol kolun bilmey kalsın dep. Hadiste başka bir rivayatta gelgen sol kolun menен бергенди оң kolun bilmey kalsın dep. Эки сөздүн эмне кылып койгон? Алмаштырып алган. Окшош да. Кээде адам адашып каласың да, буну бияка жылдырып аласың. Мақлуб. Буну бияка мындай кылып мақлуб кылып койдуң. Ушул хадистерде эмне деп айтат? Hadis maqlub deydi. Matn түшүнүктүү болду? Wal maqlubu qisman itala. Maqlub hadis канчага бөлүнөт? Экиге бөлүнөт. Биринчиси ibdal rawin bi rawin qismu. Эмне? Риваятчыларды бири-бирин алмаштырып коет. Экинчиси wa qalbi isnad li matni qismu. Экинчиси санадыны бири-бирин алмаштырып коет. Булар дагы hadis maqlub деп эсептелинет. Булардын бардыгы эгерде атайлап кылган болгон болсо, булар уруксат эмес. Эгер атайлап кылган болсо, булар кабыл алынбайт. Эгерде атайлап кылынган болсо ордуна кайтарыш керек. Имам Бухарини Багдадка чакырышып, Имам Бухари жаңы ушул аты чыгып келатканда, Бухари деген кыйын бар экен, Бухари деген хадис бар экен, хадис жаттаган экен дегенде, Имам Бухарини чакырышаттан 200 хадисти ушинтип эмне кылышат? 200 хадисти сынаттарын алмаштырып коюп, анан кийин Имам Бухарини эмне кылышат? Сынашат. Мына Имам Бухаринин бир немеси керемет зейни да. İmam Bukhari uşlardın hadisini
угуп олтурат. Биринчи. Айтып бүткөндөн кийин бир нерселер угуп туруп, кайра адаштырып коюшкан да. Синаттарда укканында тигилер айткандай кылып айтат биринчи. Силер мондай деп айттыңар. Туурасы мындай эмес. Мондай деп анан турлайт. Алымдар Имам Бухаринин баягы мурунку хадистерди жаттаганына тан беришпейт. Алар тан бергени азыр адаштырып койгондугуну эмне кылат? Жаттап, силер мындай дедиңер, негизи андай эмес, мындай деп азыр айткандыгыны жаттаганга тан беришет да. Имам Бухаринин зейни ушунчалык бекем, ушунчалык күчтүү болгон. Кудай берген зейин болгон да. Ошон үчүн баягы Имам Бухари деп ошон үчүн атка койгон. Бул кээде ушундай сынак жүрөт. Сынак, эгерде буну макулуп кылынгандан кийин кайра ордуна келтирип коюш керек. Эгерде ошо ойдон калтырып койгон болсок болбойт. Туура эмес иш кылынган болот. Эгерде анча-мынча пендечилик анча-мынча адашып кетсе, маселе жок. Анан көп учурда ушинтип адашкан болгон болсо, анын риwayаты күчсүз, алсыз деп кабыл алынбайт.